12 декабр улуттук адабият күнүнө жана улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгынын урматына карата Юсайттын окуу керемет долбоору авторлордун китеп кербени аттуу иш-чараны аймактарда өткөрүп жатат. Китеп кербенинин максаты ар түрдүү жанрдагы 1500 балдар китептерин жараткан жергиликтүү авторлор менен балдардын арасында байланыш түзүү жана китеп окуу маданиятын жайылтууну көздөйт. Бүгүн биз сиздер менен биздин авторлор жана анын чыгармалары менен таанышабыз. Лейлек районундагы китеп кербени Разаков шаарындагы коомдук китепканадан башталып, ага мектеп окуучулары жана китеп сүйүүчүлөрү катышты. Анда окуучулар авторлор тарабынан жазылган чыгармаларды сахналаштырып көрсөтүп берди. Мен 10 жаштамын. Мен кышкы каникулда Баткен облусундагы Көкташ айылындагы Тайкендикине бардым. Билесиңер достор, айыл тоолуу болгондуктан 7 ай күн суутуп кар болот. Но алар жүрбөй калат. Айылда 20 чакты үй бар. Айылдын жашоочулары кепейин, жакшы адамдар. Ошондой эле окуучулар авторлор менен жакындан баарлашып, суроо жооп уюштурулду. Активдүү катышуучулар белеке китептерди алышты. А эмне үчүн планшет болбойсуңар? Анткени анда керектүү нерселер жок. Планшет да керек да. Күн. Ал көзгө зыя. Ал көзгө зыя, азамат багы. Амелебиз кандай болуш керек экен? Жакшы. Жакшы болуш керек экен. Адептүү бала. Анарын биз дагы эмне болобуз? Адептүү бала. Кичинекей мотурайган бөбөктөрдү көргөндө аябай эргүү алып атабыз. Анан өзүбүздүн чыгармаларды сахнадан көргөндө дагы толкунданып, бир жагы кубанып дегендей негизги максат ошол балдар биздин чыгармалардан тарбиялык жагынан жакшы бир таасирлерди алса аябай кубанычта болот элек. Бул китептерибиз ар бир класстардын деңгээлине карата чыгарылган. Азыркы учурда электрондук түрдө жакынкы арада Баткен облусу боюнча 176 мектепке басылмадан чыгарылып келип китептер таркатылат. Айыл бийик тоолордун арасында жайгашкан. Китеп кербени мындан сырткары Лейлек районундагы 3 мектепте кыдырды. Ал жерде башталгыч класстын окуучулары, ата-энелер, мугалимдер, китепканачылар жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү арасында китеп окуунун маанилүүлүгүн жайылтуу ишин алып барышты. Иш-чаранын жүрүшүндө ар бир автор өзү жазган китепти балдарга окуп берип, алар менен китеп тууралуу баарлашты. Жергиликтүү авторлор жана иллюстраторлор менен биргеликте иштелип чыккан жаңы китептер үй бүлө жана достук, сый урмат, көп түрдүүлүктү таануу сыяктуу баалуулуктарды илгерилетет жана балдардын билим алууга болгон ынтызарлыгын жана чыгармачылыгын өнүктүрөт. Бул окуу керемет долбоору менен Лейлек райондук маданият бөлүмүнө караштуу 2 китепканабыз иш алып барып атат бүгүнкү күндө. Алар райондук балдар китепканасы, анан Кулумдуу айылдык китепканасы ишмердүүлүгүн жүргүзүп атат. Долбоор менен иштөөдө балдардын баса белгилеп кетчү башталгыч класстын окуучулары менен иш алып баруу аябай кызыктуу болуп, алардын окууга болгон кызыгуусу, китепке болгон кызыгуусу, ошол эле мезгилде китепканага болгон кызыгуусу аябай артып, бүгүнкү күндө окурмандарыбыз күндөгүдөн да саны өсүүдө. Белгилей кетсек, Юсайттын окуу керемет долбоору Кыргызстанда башталгыч класстарда окуган 4500ден ашуун окуучунун математика жана окуу боюнча жетишкендиктерин жогорулатууга багытталган. Долбоор билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте өлкөдө 1681 мектепте ишке ашырылып жатат. Миңгүл Көчөрова, Бакыт Саитов, Баткен жаңылыктары. 1679 максаттуу мектептерибиз бар.